Мен Алкеева Аспүбү, 42-жылы 22-декабрде төрөлгөм. Тогуз баланын энесимин. Айылда МТФда иштеп жүрүп пенсияга чыккам. Азыр эс алуудамын. Азыркы убакта Багыт борборунда ыр жазуу менен алектенип жүрөм. Китебим чыкты, бир китебим, экинчиси чыгайын деп атат. Анан эми силердин эмеңерге «Жарамазан» деген ырымды окуп берейин. Жарамазан. Баламын да тыңшап угуп комуз үнүн, ат минип Чорголуудан келгендигин апама айткан кезде, жетине албай атайлап чапан жаап бергендигин ойлосом, Жарамазан айткан адам апам үчүн төркүн тура айылдашы, ат арытып алыстан келген үчүн чай берип сыйын кылды карындашы. Илгертеден салт болгон жарамазан бир айылдан бир айылга айтып келген, жаман көрбөй, өрөөн албай кетеринде сый кылып эмне берсе алып алган.